Прапорщик Алимбеков. Отам сізде. Biz reyit boyunca toplantı reis baksınlar. Жаңа эле түшүндүрдүк сизге. Ошол боюнча. Ага, хорошо. Кагаз көрсөтөйүнбү? Же көрдүңүзбү жанагы? Көргөзөрүңүз. Көргөзөр эне. Пятница, суббота, воскресенье. То есть 5 күнү, 6 күнү, 17 күндөрү. Проведение оперативно-профилактического мероприятия под кодовым наименованием Бахус. Так, сіздің удостоверениеңіз да? Көріп көрсек болмау? Прапорщик Алимбеков. Прапорщик милиции Алимбеков Мирислам Мамадраимович. Бияқта тұрғанға рұқсат да сіздерге? Бұл жаққа тұрғанға рұқсатыңыз бар ма? Бар. Карта паста бар да? Бар. Шуны көрсетпейсіз ба? Жоқ, аны көрсөтө албайбыз. Анда bizde Атайын текшерүүчү органдар келип текшерет, сиз көрсөтө албайбыз. ичкенде текшересиз туурабы? Ичкенде текшерип атат. Текшерип бересизби? Трезвыйсызбы, жакшы? Текшербейсизби? Текшерип атабыз. Что говорит РТ? Говорит, карта просто не могу показать. Пусть еще. Иштебиз ийгиликтүү айдоочу. Акча сизге. Бул кайсы приказдын негизинде? Эмне кайсы приказдын? Кайсы приказдын негизинде көргөзүүгө болбойт атасыз. Тургандын негизи мыйзамдуу турасыздарбы? Мыйзамдуу? Биз кантип билсек болот аны? Жүзекке чалып билип алсаңыз болот. А так дисакастан биз атайын текшерүүчү органдар текшерет, жетекчиде текшерет. Согласно какому пункту? Сиз ошону окуп алыңыз, өзүңүз карап алыңыз. Чо, сиз билесиз да, Сиз айтпайсызбы? өзүңүз айдоочу укугуңуз бар да, Биз ошону талап кылып атпайбызбы азырчы? Мен сизге көрсөтпөйм деп атпаймынбы? Ну, согласно какому пункту көрсөтпөйсүз? Пусть сошлют. Ошого эме кылып ссылка жөнөтүпчү мына. Могу пункттун негизинде биз көрсөтө албайбыз депчи. Жүзекке чалып эле билип алыңыз. Бизде азыр телефон бош эмес, тартып атабыз азыр. Эмне болду? Кайра бияка өтүп атасыз? Бизге тийишип атайлап өтүп атасызбы же? Сиз менен сүйлөшпөй эле коелуга, бияк бизди тозду да. Биздин убактыбызды албай эле коюңуз. Мени биринчи жолу тозду бүгүн. Жумуш малында турабыз, биринчи жол эмес. Жаңы эле сиз келип телефонуңуз менен түшүп кеткенсиз. Жок, мени тозду эле. Анти провокация. Жок, мени тозду эле. Биякта ойноп турган жокпуз. Урматтуу айдоочу, сиз биз биякта иштеп атабыз. Жок, биз деле биз мына машинадан алып кетип баратам да. Мен биринчи жолу. Биякка келип кайра. Жок, просто ажо берсеңиз, согласно какому пункту сиз Сиз жүзекке чалып сурабыңыз, дисакация көрсөтө албайбыз. Болду ошол. Ну, согласно какому пункту көрсөтө албайсыз? Жүзекке чалсаңыз сизге түшүндүрүп берет ошо. Мындай эле түшүнүп алыңыз. Бизди Инспектор, сиз менен пока сүйлөшпөй кое тура алган. Бул жакта жок, керек эмес сиздин түшүндүргөнүңүзчү. Антип сиз мындай кишини эрмектеп эле Жок, биз эрмек, сиздер наоборот кишилерди эрмектеп атпайсыңарбы? биздин убактыбызда. Мисалы үчүн сиз жана токтоп аткондочу өзүңүз биринчи келген жоксуз, эмне үчүн келген жоксуз? Качан? Жана. Качан? Мен келбедим токтотуп азыр. Жок, жана ким биринчи тозгондо биринчи жолу эмне үчүн келген жоксуңар? Келбеди тоскон киши. Жок, ал ага чейин башка бирөө келди. Билбейм, да тоскон киши өзү келди. А ещё жилеткада жок болчу. Туурабы? Келбей эле турбайлыбы? Үчөөңөр жилетчен турасыңар, жилетти жоңор чуркап чыгып атасыңар. Сүзүп кетсе деле өзүңөргө жаман да, туурабы? Сиз жолдун ортодон чуркап атпайсыз, сиз берсе сизге да жаман да. Биз машинанын жанында турдук. Жолдун ортодон чуркап атпайсыз. Жок, азыркы сурооңо жооп бериңиз, согласно какому пункту? Көрсөтө албайсыз. Жумушуңуз жок болсо, биздин кыла турган жумуштарыбыз бар. Вот именно силер жөн эле айдоочуларды тозуп убактысын албагыла да. Нарушение кылды, ошону тозгула да. Убактымды силер алып Нарушение койсоңар. дейсиз да. Биз деген нечогон айдоочулар текшерип атабыз. Жанда 100% турбойсуңар, эмнеге мен Колдон келишип атабыз. Биз адамбыз. Колдон келишип Жок, атабыз. мен силерге мастык мындай какой-то бир причина кылдымбы? Жок, сизге суроо, мен силерге мына мас сыяктуу Мас көрүндүмбү? сыяктуу көрүндүңүз. Эмне боюнча, эмне жагы көрүндү? Сиз оң полоста келип атып, сол полоста резко өтүп атпайсызбы? Поворотник күйгүздүмбү? Орот күйгүзүп өттүңүз. Күйгүздүм да, мыйзам буздум. Кылай деп атасыз, оңго солго, ошол Жок, сол жака эле кеттим мен, сол жака кетмекмин. Атайын тийишип атасыз, аны мен билип атам. Жок, сол жака деген тияктан бурулуш керек да, туурабы? Заранее нужно перестроиться. Тура, мен экинчи полосадан солго буруло албайм да, ошол себептен сол жака бурулдум мен. Правый крайний ряд менен. Поворотник жагып туруп оңго айдап атасыз. Сиз тозгондон кийин оң жакка айдадым, сизге Анан токтош кийин үчүн. токтогондон кийин оң айдадыңыз. Ага чейин солго качып атасыз. Ошончо Максат, эмне максат менен келдиңиз мында? Максатыңызды эле айтып коюңуз. Эмне убактыбызды алып Жок, максат мен өзүмдүн жолу менен кетип баратам Жок, азырчы. өзүңүздүн жолуңуз менен кете бериңиз. Сиз улам өтүп бияктан бизди атайлап. Мен машина менен биринчи жолу өтүп атам. Чыгаргыңыз келип атат. Эмне максат менен келдиңиз? Максатыңызды. Жок, силер мындай өзүңөр максат иштебейсиздер, адамдар токтоткондон кийин келип, жакшынакай айтып, рейд болуп атат, кагазын көрсөтүп, мына момундай момчан чысылдан баштап деп, жөн эле рейд деп элечи. Силер рейтиңерге уже 30 жыл болуп кетти ужечи.
30 жыл болобу, көрсөтүп 40 жыл атпадым болобу, жаштарды. канча жыл болобу? Биз Көрсөттүм, мыйзамдын туурабы? негизинде иштеп атабыз. Рейдти жаңы эле келип көрүп кетпедиңиз? Да кайра көргүңүз Жок, келип мен атабыз. азыр биринчи жолу окудум мен. Биринчи жолу окудуңузбу? Мыйзам негизинде иштеп атабыз. Биринчи жолу окудум, Жок, ооба. мыйзам негизинде иштеп Эми жанакыны көрсөтүп коюңуз мага. Эмнени? Ошо пунктка ссылка берсеңиз, эмне себептен мага көрсөтүп албайсыңар? На основании какого? Көргөзүшүбүз Жо, инспектор, сиз сүйлөшпөй эле койбой эле. Жүрөгүм эле жетишет. Провокация кылып убакыт. Сиз өзүңөр провокация болуп кетип болчу. Кайсы жерде бар? Эми көргөзүп бербейсизби? Сиз айтып атпайсызбы кайсы жерде бар? Жок. Көрсөтүм деген. Жок, кайсы пункттун негизинде көрсөтө албайсыз мага. Сиз кайсы пункт негизинде көрсөтөм сизге? Анткени сиз мени тозбодуңузбу? Мен сизге мына көрсөтүп турганда тиешелүү. Жок, бул Бакувду көрсөттүңүз, Бишкек боюнча деп турат бул жакта. Көйлүктү көрсөттүм атайын. Мына рейд боюнча көрсөттүм. Жок, бул Бишкек боюнча деп турат. Ушул жерде тургандар мыйзамсыз деп мен мисалы үчүн эсептейм да. Анда жүзөккө чалыңыз. Эми телефонду бuyakta тартып атып көрүп атпайсызбы? 4 телефон менен тартып атпайсыңар. Бирөө менен чалып Мына. берди. Бул менин телефон тартып атты. Үчөө менен тартып берди, бирөө менен чалып турупчу. Төртөө жок. 4 телефон менен тартып атпайсыңар. Просто айтып коюңуз болду, кыскача эле. Телефон менен тартып берди, айырмасы жок. Инспектор, кыскача эле айтып коюңуз болду. Болбосо тургандар мыйзамсыз. Урматтуу айдоочу, биздин убактыбызды көп албаңыз, препятствие. Мен албай элем, силер алатасыңар Сиз убакытта. алып атасыз убакытты. Улам эле айланып келип, улам эле айланып келип. Если что. Биздин кыла турган жумуштарыбыз бар. Бизде эле жумуш бар да тура кыла турганчы. Жөндөн жөн айдоочулар токтотуп алган эзип аткан болбойт да. Жөндөн жөн эмес. Мас болсо бир жөн, мыйзам буйса бир жөн. Ошону кантип билесиз? Токтотуп Ары бир бурчта эле турасыңар, муну элечи. Ары бир бурчка эле тургандар мисалы үчүн мага жаккан жок. Улам токтотосуңар, болбойт да мындай. Мына бул жакта турасыңар. Могу глобустун өткөндөн Вот звоним дежурку. Үйдү жактан келатканда дагы тургансыңар кольцойдо. Еще мигалкаңар өчүп турат караңгыда. Эми ошончолук профилактика болсун, коопсуздук болсун. Мигалканы көгөзбөйсүздөр, эмне жашын турасыңар? Карап берген мына артыңарда машиналар турат. Ачыгыраак жакка турула көрүнүп. А эмне мигалкаңар өчүп? Нет, Жукеев Пудовкина, если по... Ошончолук профилактика болсо караңгыда турсаңар, мигалканы көгөзүп койгула да. Профилактиканы сонун кылып атабыз. Номер экипажа. Номер экипаж канча? Экипаж номер сендики. 913 913. Инспектор. Чего они ушли? Айтпайсызбы, мыйзамсыз турасызбы? Скажи, мы в дежурку позвонили, пусть дождется. Дежурку позвонили, пусть Дежурка дождется. чалдык. Чалыңыз. Күтүп туруңуз. Все только провокации думают, да? Ребят, только и думают о провокации, лишь бы им провокацию. А как Нет, по закону нет. действовать, я не знаю. Давай, Артай, расскажи. Когда Скажи, что... закон касается их, они начинают уже говорить: ты провокатор, почему ты такие вопросы задаешь, у тебя делать нечего. А когда они нам задают вопросы, мы должны отвечать, по закону действовать. А когда мы им задаем такие же вопросы, как они нам задают, то они уходят от ответа. Ну, это, я думаю, несправедливо. Если хотят требовать от нас, пускай сами сначала исполняют закон. Тогда будет все хорошо. Фиксация кылып коелук мына. Бул жакта. Биз эмеге чалып койдук дежурка, ответственно тургосы келсин да, күтүп туралык. Келсин, эстраф. Өзүң карап көргөндө эле мына караңгыда турушат, мигалка эч кандай күйгөн жок. Эгерде коопсуздукка күйүп ушкан болсо, ушул жерде мигалка күйүш керек болчу. Провокация кылып, экинчи жолу келип түшүп атат биздин жаныбызга. Мени биринчи жолу тоздун, инспектор. Мен да экинчи жолу сиз келип атасыз. Азыр күтүп туруңуздар, ответственно тургосы келсин, аны сүйлөшөлүк, макулбу? Указание бересизби мне? Жок, кааласаңыз кетип коңуз анда. Мен указание бересизби? Указание бербейбиз, биз чалдык деп атпайбы мына, күтүп туруңуз. Болот алыш. Азыр келсин, күтүп тургула, кетип калбагыла. Указание бербеңиз, макулбу? Суранычпы? Сураныч айтып атасызбы? Указание берип атасыз. Кандай түшүнсөң ошондо түшүнгүлө, мен силерге айтып атам мына. Мен сиздер ушундай мамиле кылган үчүн ответственно тургусы чалдык. Азыр келсин, кетпей кой тургула деп атабыз. Анан обычно силер кетип калсаңар, ошон үчүн мен силерге кетпей кой тургула деп айтып атам. Кандай обычно? Качан кетип калдыңыз? Видеосу көргөзүп берейинби? Менин кеткенимди көрсөткөнсүз. Кирсеңиз, Башкача сезбей эле койсоңуз сиз качып кетип турган киши жок. Бир гана Кудайдан коркобуз. 2-3 факт бар. Ошол боюнча сиздин коллегаларыңыз ошентип айтпайсыз, анан кийин кетип калат. Эми сиздер деп атам, мен сиз деп айткан жокмун лично. Сиздер баарыңар мен үчүн бирдесиңер, туурабы? Мигалка жөнүндө маселе бар, туурабы? Жарықты турат, ачык түрдө турат. Камар жушта бекилген жок, туурабы? Жок, мигалканы күйүп койсоңор, мына бул жакта турат. Туурабы? Мигалканы көз тарат, Азайтпаңыз андай яркость. түндө деле көз тарат, башкаларга деле может препятствие. Азайбайт, жаркость. Негизи Бир неме менен. сиз суранасыз, келе айтат, өчүрүп койгулачы деп. Эгерде Антик момент бар. күйүп койсоңуз бул деген 200-300 метрден көрүнөт да, тыяктарынчы. Бул жактан патрулка бар экен. Значит, ары бизди коопсуздук корбойт экен деп ойлойт да. Караңгыда турула караңгыдан кайсы чыгат? Айтсаңыз мына.
Караңгы жерде турасыңар деп мына. Эмне үчүн биз Фонарьдын алдында мыйзам турабыз. тууралуу силерге документтер сураганда силер бизди провокатор дейсиңер. Силер документ сурасаңар биз көргөзүп коебузбу? Айдоочулар. А биз силердин документ сурап койсок силер эмнеге бизди провокатор деп атасыңар? Сиз айтып атпайсыз, качан көрсөттүңүз? Сиз текшериңиз. А эмнеге биз сурасак силер жакта? Мыйзамдын негизинде сурабыз. Мыйзамдын негизинде сурап Прокуратурада келип атасыз. эмне кылып билбестер кылып атат? Поскольку кол жаратат. Эмне кылып жарат? Ал биле силер тура тоз хатты радио текшермек. Жок, тозуңуз мындай жүрөгүңүздө чечсиз. Тозуңуз анда. Жана 4 ортоп тозго жоксоңар. Азыр эле 2 ортоп тозмок болот. Тозбойсуңар да. Тозбойбуз. Эмнеге тозбойбуз? Жана 4 ортоп тозбойсуңар. Ал неге тозбойбуз? Тозобуз. Анда мен сизге биле коймун, биякта сүйлөп жатам. Биякында убактысын алып атасыз. Потому что мен машина тозгондо мени мындай карап туруш керек. Может, машинада кылмышкер бар. Ссылка берип койбойсуңар. Ошон үчүн неге сиз мына убакытты алып атасыз? Жок, мыйзам тууралуу жооп берип коелу болду. Эмнени жооп берип коелу? Мына бул жака суроо бербедик. Эмне деген суроо бердиңиз? Эмне суроо бергенбиз? Видео чыгарып ертеп просмотр көбөйтүп, кишини көбөйтүш керек болуп атат деп ачык эле айтпайсыңар. Биздин ошондой андай эле түшүнүп атабыз. Жаман оюбуз болсочу биз Сизден бөлөк видео көрүнөлекпиз. Только ушундай эле келип просмотр кылып чыгарып мыйзам буюрса иштегенде биз карабайсызбы? Эмнеге? Мисалы, мыякта сизге тапканыңыз акча түшпөй атты. Сиз акча иштейсиз. Акча эмес, мына 1 сом түшөлүк. 1 сом албайт атабыз да. Кел мендешебиз. Беске документ берем. мен мындай бар. Неге элдин көзү көргөз бермесин? Максаттар ошол сиз. Кел мендеше деп коем да. Акча табасыңар просмотрдан. Болду, ошол эле сиз максат. Мен түшүнөм ошо. Просмотрдан 1 тыйын чөлүк, 1 тыйын. Сенесизби? Даже меники өчүп калган, мурун эле өчүп калган. Ошон сиздин максатыңыз эмне анда? Алгас бере алам. Максатыңыз кандай сиздин максатыңыз? Сиздерден мыйзам тууралуу биз суроо бердик, ошого суроого жооп бербей койдуңуз. Ошон үчүн биз Жооп берип атпайлыбы? Мени неге Кагазтарды көрсөтүп атабыз баарын. жок, кайсы ссылканын негизинде болбойт биз көргөзүүгө. Ошол жооп берип коебуз болду. Сотрудниктер келип туруп могу жерде турат. Бул нарушение же бир нерсе. Эмне үчүн тетиги кече күнү бу жакында эле жаңы жылга чейин кишини сүзүп кетти обочинадан. Мас айдоочу келип тазалыктын кызматкерин баардыгы уктаганы интернетте көрдүм. Буттар үзүлүп, ар кайсы жакта колдор үзүлүп жатат. Эмне айдоочуну келип тартып чыгарбайсыз? Мисалы, айдоочулар мына силерге эскертүү катары мына ушинтип сүзүп, айдоочулар кишилердин өлүмүнө себепкер болуп атат деп. Андайларды эмнеге тартпайсыз? Сайын чыгарабыз. Мына азыр да сторис. Мен сиздин бир да видеоңузду көрүп Ошол үчүн баягы мына кара алтыда кортежди эмел таратсыңар. Эмне деп коет? Сопровождение. Ошол силердин ишиңерби? Ошо ГОБУдун ишиби? Сиз мындай кылыңыз, мындай по факту мындай. Ошо по факту айтып коеюн да. Сиз ошолордон сурабайсызбы? Мал айдоочуларды чыгаргыла, ошондо мал айдоочу адамдар канча кишини өлтүрүп кетип атат мисалы. Жок, сиз колдон келишимче эмес. Мына Бир да мыйзамда турган кишини мына жарык жерде турган инспекторго келип алып, караңыздар турасыңар. Жок деген нерсе эмес. Силер келип көрсөтүп берип анан ар түрдүү Ишенбесеңиз азыр келиңиз ошол жерде көрүп чыгыңыз да, эмне жөнүндө биз жазабыз, эмне жөнүндө тартып чыгарабыз. Биякта өзүбүздүн жеке кызыкчылыгыбыз болсочу, башкача болмок да, биз ал үчүн жүрбөй элебиз. Биз жалпы эл адамы болуш керек байке. Силер дагы эл кызматкерлери болушуңар керек. Өзүңөрдүн кылыктуу бар менен жүрөсүңөр. Мыйзам тууралуу силерден просмотрдон акча табыш үчүн жүрөсүңөр. ошол сөзүңүзгө жооп бересизби? Жооп беребиз. Жооп беребиз. Ошол, то есть сиз мени обвиняете в том, что я зарабатываю на том, что на Эмне просмотр. максатта мисалы? Хорошо, Түшүнгүн жооп бересиз. Эмне максатта сиз эме атат? Далилиңиз Инспекция барбы? берип атат. Далилиңиз барбы? Инспекция берип атат. Жок, ошо азыркы айткан сөзүңүздө далил барбы? Эмне максат? Мен ушундай эле түшүнөм жеке ойдун. Ар бир адамдын түшүнүгүнө жараша ойлонот да, туурабы? Интересно, чем я зарабатываю тогда? Бул инспектордун түшүнүгү ушундай экен да. Просмотрдан Ушундай зарабатывать. түшүнүк ушундай болот. Даже Инстаграмданчы просмотр менен акча даже түшпөйт, билесизби? Инстаграмда Да они, что-то объяснять не знают, это всем только каждому. Говорю, пока сами не станут блогерами, не поймут. Ты же знаешь. Зачем блогер был? Ну, я не знаю, чтобы знать хотя бы эту информацию. Просто могли бы погуглить, сколько можно заработать с 1000 просмотров на YouTube. А хотите покажу, сколько я зарабатываю? Не, интересно. Не интересно? Ну, чтобы вы знали. Вот прямо сейчас с телефона покажу. Хотите? Ну, давайте, вот смотрите. Хотите посмотреть? Покажи. Не, нет, ну а как вы же говорите, смотрите. Покажи, Макс. Вот творческая студия, смотрите. Идете, не стесняйтесь. Зачем мне? Не, ну вот смотрите, посмотрите. Биякта көрүңүз мына. Жок, сиз ошондо неме болуп калдыңыз да, мындай патриот болуп калдыңызбы? Инспектор, сиз менен сүйлөшпөй эле коеюнчу.
Бул жакта тозгон адам менен эле сүйлөшөлүк. Сөзүбүзгө жооп бере албасаңыз кандай? Биз сөзгө жооп беребиз, бирок сиз менен сүйлөшпөй эле болчу. Вот сиз дана провокатор экенсиз. Патриот адам деген мындай көрсөтпөй иш кылат. А сиздин кылып атканыңыз, интернетке чыгарып атканыңыз же бөлөк нерсе кылып атканыңыз бул дүйнө жүзү көрүп атат сиздин кылып аткан ишиңиздичи. Анан бөлөк мамлекеттин дагы мындай ой калат. Кыргызстанда деген ушундай милициялар менен мондай сүйлөшсө болот экен, монча болот экен деп сиз наоборот эгер сотрудниктер туура эмес иш кылып атса сиз орunu жашырса прокуратурага барыңыз. Же болбосо бизден өйдө турган органдарга барып деле заявление жазыңыз, ошолор деле чара колдонот. Өзүңүз жашаган мамлекеттин кызматкерлерин өзүңүздүн мамлекетиңизди патриот катары чыгарып аткан болсоңуз, сыйлаш үчүнчү, сыйлай турган иш кылгыла да. Сен наоборот элди коргойлук кордоп атпайсыңарбы? сиз мени менен могу жака таңатык чактуу тура албайсыз. Мен Сиз анда мында албайсыз, Эртай мырза. текшеришип дагы тура албайсыз. Бизге келип кызматташыңыз, иштешиңиз да. Мына Конкурс кылып атпайбы? Келбейсизби? Өкмөтүңүздөрдүн сөзүңөр бар, мына далил да мына. Акыркы жакында эле мына биз айттык кызматташканга даярбыз. Жок, кызматташпайсызбы анда? Келиңиз, хорошо. Сиздердин начальнигиз, замначальник ГОБУД ошо кишиге айттык лично. Эмне деп айттыңыз? Ушул нерсени айттык. Чакырган жок. Мурункусуна мына мурунку замначальниктер айтканбыз. Андан кийин Кызматташайлы деп аттыңыз. Кантип ошол кызматташалы? сиздер айткан сөздөрдү биз ошол кайталап айтып берген. Бул жай 2-3-19-жылдан бери келет. 19-20-21. Катышыңызбы конкурстарга мисалы ачык жарыя болуп 3 жылдан бери айтып келет азыр мисалы. Конкурска катышам деппи? Катышыңыз да. Жардам берелик деп. Кантип? Чакыргыла. Жардам бересиз. Эң кичинекей нерсеси, Биз айтканбыз, бизге бир экипаж берип бергиле. Бир күн чогуу иштешелик дегенбиз. Эмнеге бир күн? көргөз бер. Хотя бы бир күн. Андан Азыр сиз кызматташканга даярсызбы? Азыр макул. Сиз өзүңүздүн сөзүңө байланып, мисалы сиз сөзүңүздөн неметели да макул. Азыр биз азыр кызмат кылып жүрөбүз. Сол кызмат кылып атасыз, Ооба. Сол биз менен кошо текшеришип, машиналарды текшеришип, кандай жол эрежелери бузулуп атат же документтер барбы, жокпу, айдоочулар маспы, жокпу, биз менен туруп бериңиз анда, сизден сураныч катары, өтүнүч катары, как гражданский активист катары. Бир күн Жок, бериле. турасызбы? Жок, бир күн эмес. Бир сутка. Жок, 24 саат мейли. 24 саат бергиле бизге. Бир экипаж бергиле. Биз ошо ичинен Жок, болот бир экипаж эмес. Мына мен сиз алдактан бир экипаж бергиле бизге. Мына мен азыр Ичинен даярмын көрөт сиз менен, бергенге. азыр мына эртең чейин иштегенге даярмын. Жок, биз азыр эмес. Бизге бир экипаж бергиле бир суткага. Бир экипаж бергиле, пожалуйста. Көргөз беребиз. Сиз ушул конкурска катышып келиңиз, иштеңиз. Официально. Биз менен туруп конкурска катышыңыз, жолуңузга өтүңүз, келиңиз, иштеңиз да. Биздин кызмат силердикинен өзгөчө. Силердин кызматыңар башкача, биздин кызматыбыз башкача. Силер айтып Ошону айтып атпайсызбы? атпайсызбы? Биз тура эмне иштеп атат деп атпайсызбы, туура? Көргөз берип атабыз. Тура эмне иштеп атсак, келип иштешпейсизби анда? Келип иштеңиз да. Бизде руководствующий состав болуш, мисалы, биздин бар. үстүбүздө инспекторлордун үстүнөн карай турган командирдин должности бош, могу кесип чыгарбайсыңар да, туура? Толук менен чыгарасыңарбы? Чыгарабыз, ооба. Всё, бизде деген должность көп. Биздин инспектор, младший инспекторлордун үстүнөн карай турган должностьтор өтө көп. А эмне ошол жакка келип туруп биздин үстүбүздөн карап иштебейсиз? Биз андан дагы чоңураак кызматка даярбыз. Ошол нерсени айтып келсек, бизге эч кандай Эми эл деле көрүп атат деп. Сиз айтпайлы, келбейсиз. Должностька Жок, мен должность боюнча сөз болгон жок. Ошол должностька, ошол должностька ответственный приехал. татыктуу болсоңуз, сизди өтмөксүз туурабы? Ответственный приехал, Бола, иди, ты же вызывал. Здрасте. Вот Болот вызывал. Сиз бул балдардын командирсиз болосуз, э? Я исполняющий обязанности командира полка, а так командир чийсиз. Мындай болду да бияқта. Нормально ехали. Остановил один инспектор без жилетки. Мы остановились, подошел другой без жилетки. Анан тигини чакыртышып, попросили позвать, который останавливал. Это минуты 2 прошло, он подошел уже в жилетке. Мы спросили, почему останавливаете без жилета и вообще не вы подходите. И началось с этого, да. Он говорит, я в жилетке был. И бар регистратор. Просто башка машинада, да. Анда мындай кыламынчы Болот мырза. И без азы. Же публикация көрүлсүн. Нет, у тебя же там разма, у него на регистраторе точно. Жок, мындай кылыш. Да, это у меня он на камере А, есть. на камере есть? Есть, да, максимум? Сейчас. На паузу нажми в момент, когда остановлено.
Достаточно четко есть, что он у тебя в жилетке был. Ну, то есть. Все хорошо И было. с этого вот так снежным комом пошло, да, ты, вот так вот, недопонимание. Мы у них просим эту карту поставить, они говорят, мы вам не должны показывать. Мы говорим, хорошо, не должны, ну хотя бы на пункт сошлитесь. Он говорит, что, ну, говорит, вежливо, на пункт сошлитесь. И они- Давай, теперь бak. İşin öyle olur mu? Valla videonu orada berip kovala. Yeter mi? Sen söyle. Bunu var. Все хорошо. Так, Эртай, приехал сейчас ответственный, мы переговорили и... Да, біз ответственный шақырдық. Ответственный келгенден кейін бардық ушу азыркы сөздөр эмнеден башталганын биз айтып бердик. Анткени биринчи жолу келгенде тозгондо жилеткасы жок болчу, жана бизди тозгон эмес башка инспектор келип атпайбы. Ошол боюнча кайрылуу кылдык. Ошондон баштап уланып кетти да. Ошол боюнча булар жооп беребиз, карап да айтышты. Болду азыр эми видеосун өткөзүп берип койдук. Алар эми чара көрөбү, көрбөйбү, анан жооп келет. Анан жооп келсе силерге айтабыз. Все.